Кана? Мына турбайбы. А, могул филармониябы? Ооба. Эмне керек эле? Бул ошондо Алматынын кайсы жери, байке, эже? Кандай дейт бул бала? Кандай? Бишкектин десең. Иә. Алматыда эмессиң да, Бишкектесиң. Эмне болду сага? Мен Алматыга салышкам да таксиге. Ким алып келип койду анан бул жака? Билбейм. Мен могу филармония, мен Алматынын филармониясына бармакмын да. Сен анда таксиге жөн эле келип 100 сом эле төлөдүңбү? 10 сом төлөгөм. Каерден келдиң? Сен кандай жүрөк жүрөсүң, э? Биринчи жолу өмүрүмдө. Мага 10 сом төлөп, Нарындан салгам да Алматыгачы. Тамаша, эже, тетиги камераны карап, колду калап коюңуз. Жакшы жерде алыңыздар.